Башка болуп калды. Ата, апа, эмне болду? Карасаңыздар, мен грант утуп алдым. Америкага, Америка, Америка! Эже, куттуктайм! Куттуктайм! Келди, мен Америкада окуйм. 4 жыл. Окууга өткөнү го жакшы экен, бирок бул кызың бойго жетип калды. Эми турмушка деген узатыш керек бул кызыңды. Сен да түшүнсөң боло, башка мамлекеттерде деген жоолукчан кыздарга басынтуу болот, сен ошону билесиңби? Ата, мен деле түшүнүп койсоңуздар болот. Кыз болсо да, ал үйдө калат жана турмушка узатышыбыз керек бул кызды. Ал ошончо аракет кылып Америкада өттү. Андан көрө тынч эле турмушка берип салыш керек бул кызыңды. Кошунабыз мык окшойт, мен ачып келейин. Жүрүңүздөр, келиңиздер. Ай. Ай, кудагыйлар келип калган турбайбы, келиңиздер. Ооба, келдик, келдик. Эми биз дагы бир иш менен Туура келдик. айтасыз. Эми биз да кызыбызды силердей адамдарга бербегенде кимге бермекпиз? Бирок биздин кызыбыз али 18ге чыга элек. Ай, Гүлүпа, сен эмне деп жатасың? Эмне болуптур, биз деле 16, 17де турмушка чыкканбыз Мен эле. анда кызымды чакырып келейин, чай даамдап келейин. Отуруп туруңуздар. Анда мен чай даамдап келейин, а? Отуруп туруңуздар. Жок. Кызым. Апа, ата менен сүйлөшпөйсүзбү? Мен окушум керек. Кызым. Мен кетишим керек, апа. Сен каяка кетесиң? Америкага, апа. Ата менен сүйлөшүп бир нерсе кылыңыздарчы. Уже баардыгы чечилип бүттү. Апа, мен ушунча окуган мээнетимден текке кетишин каалабайм. Да, сен андан көрө качып кетчи бул жактан. Ма, ма, мен жардам берейин.